30 жыл аралыкта улуттук банк улуттук валютаны жүгүртүүгө чыгарып, сомдун кадыр баркын туруктуу сактай алды. Мекеменин эң башкы максаттарынын бири бул акча кредит саясатын жүргүзүү, баалардын туруктуулугун контролдоо жана улуттук акча биримдигин туруктуу сактоо болду. Жогорку кеңештин 1992 жылдын 6 мартындагы токтомуна ылайык 1991 жылы түзүлгөн Кыргыз мамлекеттик банкы Кыргыз Республикасынын улуттук банкы болуп өзгөртүлгөн. Мекемени 1994-98 жылдары Марат Султанов жетектеген. Ошол кездерде ал улуттук банк өзүнө жүктөлгөн милдеттерди жеткиликтүү аткара алган деп ишенимдүү билдирди. 30 жыл убакыт өттү. Эгер ушул 30 жылдык убакыттын арасында силер инфляцияны карасаңар, СНГ мамлекеттеринин арасында Кыргызстанда инфляция эң төмөн болду. Эгерде улуттук банктын туруктуулугун карасаңар, улуттук валютанын туруктуулугун карасаңар, улуттук валюта Кыргызстандын улуттук валютасы эң туруктуу валюта болду. Анын мисалы девальвациясы Россия рублуна салыштырмалуу 5 эсе төмөн болду. Казакстандар кылганынан көп төмөн болду девальвациясычы. Ошондуктан мен ойлоп атам, бул эки багытта улуттук банк акча кредит саясатында, валюталык саясатта өзүн жакшы эле көрсөтө алды. Бүгүн Борбор калаадагы Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармониясында улуттук банктын 30 жылдык мааракеси жогорку деңгээлде белгиленди. Салтанаттуу иш-чарага министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров, жогорку кеңештин бир катар депутаттары, банк сферасынын өкүлдөрү жана тармактын ардагерлери катышты. Өз кезегинде Акылбек Жапаров улуттук банктын жалпы жамаатын куттуктап, улуттук банктын басып өткөн жолуна токтолду. Банк бул өлкөнүн акча кредиттик саясатынын негизги өзөгү. 1992 жылдын 6 мартында мындан топтору 30 жыл мурда улуттук банк негизделген. Ошентип биздин өлкө советтик каржы системасынан чыгып, андан бир жылдан кийин 1993 жылы май айында сомду улуттук валютабызды жүгүртүүгө чыгарганбыз. Мына ошондон бери улуттук акча биримдигинин туруктуулугуна жетишүү, аны колдоп туруу башкы вазифасын эң жогорку деңгээлде аткарып келе жатасыздар. Улуттук банк 1992 жылдагы дүйнөлүк кризисти, 2010 жылдагы финансылык кризисти жана 2020-21 жылдардагы пандемия учурун башынан өткөрдү. Буга карабай улуттук банк санариптештирүүнү дагы жигердүү жасай алды. Муну менен катар эле алтын долбоорун ишке киргизди. Долбоордун алкагында 100 граммга чейинки алтын куймалары сатылууда. Бул келечек үчүн мыкты инвестициялар болорун эч күмөнүбүз жок. Биз дагы мына күнтөргөнүн толугу менен өзүбүзгө өткөрүү процесстерин бүтүүнүн астында турабыз. Урматтуу коллегалар, көчөгүнү парламент колдоп берди. Жакында буюрса алар менен да коштошуп, мындан ары Кыргызстандын алтыны Кыргызстанда калат. Ойлоп атам, сиздер дагы бул жерде бир топ өзүңүздөрдүн салымыңыздарды коштуңуздар деп. Биз ушундай саясаттарыңызды беш колдоп колдойбуз жана ийгилик сиздерге каалайбыз. Мындан ары дагы өлкөдөгү масштабтуу өзгөрүүлөрдүн шарттарында улуттук банк өзүнүн потенциалын жана топтолгон тажрыйбасын дүйнөдөгү финансылык рыноктун заманбап тенденцияларында Кыргызстан үчүн ар тараптуу өнүктүрүүгө жумшай берет деп биз терең ишенебиз. Чындыгында эле 30 жылдын ичинде улуттук банк өлкөнүн өнүгүүсүнүн узак жолун басып өттү. Бул аралыкта эл аралык стандарттарга жооп берген банк системасы түзүлдү жана көз карандысыз экономикалык саясатты жүргүзүүгө жол ачылды. Улуттук банк өлкөбүздүн экономикасынын узак мөөнөткө өнүгүшүнө көмөктөшүп, мамлекеттин кызыкчылыгына жана бүтүндөй коомго кызмат көрсөтүп, өзүнүн миссиясын аткарып келе жатканына быйыл 30 жылдын жүзү болду. Өлкөнүн стратегиялык максаттарына туура келген мындай орчундуу миссия алдыга коюлган максаттар менен милдеттерди натыйжалуу аткаруунун негизинде жетишилди. Дагы бир баса белгилей кетүүчү жагдай КМШ өлкөлөрүнүн арасында алгачкылардан болуп 2006 жылы Кыргызстанда Элкарт ишенимдүү улуттук төлөм тутуму ишке кирген. Бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндө болуп жаткан кырдаалга байланыштуу айрым эл аралык төлөм карталарын колдонууда мүчүлүштүктөр жаралууда. Бул учурда Элкарт банктык картасы Кыргызстанда төлөмдөрдүн туруктуулугун камсыздоодо дейт улуттук банктын атайын өкүлү Аида Карабаева.
Бүгүнкү күндө баягы Россия Федерациясына карата киргизген санкциялардын негизинде жана виза жана MasterCard эл аралык баягы төлөм карталары бүгүнкү күндө да кандайдыр толук электер жаратып аткан убакта биздин өзүбүздүн көз карандысыз төлөм системасын болушу өзүбүздүн улуттук мамлекеттик баягы банктык картасы болушу бул бүгүнкү күндө ушул төлөм системасынын туруктуулугун дагы камсыз кылып атат да. Улуттук банк мамлекеттик органдар, коммерциялык банктар, өнөктөш уюмдар жана бардык кызыктар тараптар менен мындан ары дагы тыгыз байланышта иш алып барууну улантат. Ошол эле учурда макроэкономикалык туруктуулукту, экономиканын узак мөөнөттүү өнүгүүсүн камсыздоону жана элдин жашоо турмушун жакшыртуу боюнча алдыга коюлган максаттарды ишке ашырууну көздөйт. Айдар Темиралиев, Нурдан Сергеев, Пирамида.